EduLab, Check It KG. Англис тили курстары. Саламатсыздарбы, дагы бир видео кош келиңиздер. Ийгиликке кантип жетем деп көп ушундай суроо беришет. Мен мындай жооп бермекмин. Эгер мен ийгиликтин сырын так билгенимде баарына айтып салмакмын. Азыр эле көп учурларда мен өзүм деле ийгиликке көп жете бербейм. Көп баштаган нерселерим калып кетет же жетпей калат, бүтпөй калат. Кыскасы ийгиликсиздик деген көп нерсе болот. Бирок ушул ийгилик жөнүндө же негизи эле жашоо жөнүндө бир нерселерди окуп, изилдеп жүрүп, кээ бир ойлорго такалам. Ошол ойлордун бир экөөсүн айтып берейин деп чечтим. Аларды айтаардан мурда бир нерсени айтып коеюн. Бул ушундай техника, механизмдер кандай гана жумуш болбосун баарына тиешелүү эле. Сиз тил үйрөнүп жатасызбы, же сиз башка бир жумуш кылып атасызбы, кандай гана нерсе болбосун, кандай гана иш болбосун, кайсы гана чөйрө болбосун, баарына тиешелүү эле да. Жада калса өзүңүздүн сүйүүңүздү табууда дагы иштей турган немелер да бул техникалар. Биринчиден мен ийгиликсиздиктен коркпош керек экен жөнүндө дайым айтам өзүм окуучуларыма. Бул тил үйрөнүүдө дагы же бир бизнес кылууда да кандай гана нерсе болбосун, ийгиликсиздик же бир нерседен жыгылып калуу же ийгиликке жетпей калуудан коркпош керек. Биринчиден ийгиликсиздик бул эмне? Ошо жөнүндө сөз кылалы. Ийгиликсиздиктин аныктамасы төмөндөгүдөй экен. Ийгиликсиздик бул керектүү кыймыл-аракеттин жоктугу. Дагы бир жолу окуйбуз. Ийгиликсиздик бул керектүү кыймыл-аракеттин жоктугу. Башкача айтканда, ийгиликсиздик биринчи орунда, биринчи иретте, орунда деп салдым го. Биринчи иретте ийгиликсиздик бул кыймыл-аракеттин мындай ошол ийгиликке алып келе турган кыймыл-аракеттин жоктугу. Бул деген сөз кыймылдабасаңыз, бул ийгиликсиздик. Кыймылдасаңыз ийгилик. Кыймылдап туруп, анан бул аябай кызыктуу гой. Кыймылдабасаңыз, бул ийгиликсиздик. Көбүнтө ойлойт да, кыймыл-аракет аткарып туруп, бир иш кылып, бирок ал болбой калса, банкрот болуп калса, жыгылып калса, ушуну ийгиликсиздик деп айтат да. Жок, бул ийгиликсиздик эмес экен да. Томас Эдисон деген белгилүү америкалык ойлоп табуучу жана бизнесмен бир киши болгон да. Анын сонун бир цитатасы бар. Ал мынтип айткан экен да. Мен 1000 жолу ийгиликсиз болгон жокмун. Мен болгону 1000 иштебеген жолдорду билдим, үйрөндүм. 1000 жол иштебейт экен деген жолдорду өзүмө ачып алдым деп айтат экен да. Бир нерсени баштайт, ал болбой калса, бул жыгылып калдым деп ойлобойт. Бул жол иштебейт экен деген ойду кабыл алат экен да. Мындай болбойт экен. Бул эмнеге маанилүү? Себеби дайым өзүңүздү жемелей берсеңиз, мен жыгылып калдым, ийгиликке жетпей калдым дей берсеңиз, кайра туруш кыйын болот. Кайра бир нерсени улантыш кыйын болот да. Эгер аны бул жол иштебейт экен, мындай кылган болбойт экен, демек башка жолду карап көрөлү деген ойду кабыл алсаңыздар, ошондой мамиле кылсаңыздар ишиңиздерге же бир баштооңуздарга же тил үйрөнүүңүздөргө, ошондо сиздер оңой менен жылып кете берет экенсиздер да. Алдыга. Дагы бир кызыктуу ой. Өзүнө ишенич бул башка кишилердин алдында ийгиликсиз болууга даярдык. Дагы бир жолу окуймун. Өзүнө ишенич бул башка кишилердин алдында ийгиликсиз болууга даярдык. Ушуну өзүңүздөр азыр видеону паузага коюп, жакшы окуп, жакшы мындай түшүнүп көргөнгө аракет кылыңыздар. Жөнөкөй тил менен айтканда, эгер байкап койсок, биз мына орус тилин үйрөнүүдө же англис тилин үйрөнүүдө, негизи эле тил үйрөнүүдө дагы бул аябай бир маанилүү ой экен да. Мисалы үчүн башка адамдардын алдында сиз ката кетиргенден коркпосоңуз,
ошол өзүңүзгө ишеним деп билдирген бир нерсе экен да. Мындай өзүнө ишенген, өзүнө ишеничи жогору адамдар башка адамдардын көзүнчө мындай уят болуудан же жыгылып калуудан же ийгиликке жетпей калуудан коркпойт экен да. Негизги маңыз ушунда да. Бул аябай терең ой экен, мага жакты. Себеби мен муну өзүм укканда, мынтип ойлонсом, чын эле биз көп жашоодо көп нерседе өзүбүздүн ишеничибизди төмөндөткөн нерселер бул ушул ийгиликсиз болууга даярдыгыбыз жок экенин же башка адамдардын алдында биз ушу ийгиликсиз болуп калуудан коркконубуз берет экен да бизгечи, ошол өзүбүзгө ишеничтин төмөн деңгээлин. Муну мен өзүм башында түшүнүш үчүн көп убакыт ойлонуп, аны элестетип көрүп, анан түшүндүм. Сиздерге дагы жардам берет деп ойлойм. Дагы бир жакшы ой, бул адам ийгиликсиздиктен коркуп өзүнү сынабай коет. Адам ийгиликсиздиктен коркуп өзүнү сынабай коет. Бул деген сөз, адам менден колумдан келбей калса керек, мен жыгылып калам, бул мен кыла албаймын го аны. Ошол кыла эле, бир нерсени аткара эле, ошол ойлорду карманып алып, ошол ойлорду ойлой берсе кечке, адам өзүнү сынабай коет экен да. Адам өзүнү ар кандай татаал ситуацияларга салбай коет экен. Демек, антсе ордунан жылбайт да адам. Ордунда тура берет. Ошол эң башкысы, мен жыгылып калам деп алдын ала өзүңүздөргө программа бербешиңиздер керек экен да. Эчтекени ойлобой эле кылып көрөм, жыгылсам эчтеке эмес деген ойду карманып иш аткарышыбыз керек экен да. Эгер биз мен болбой калат же колумдан келбей калат деген ийгиликсиздиктен корксок, биз өзүбүздү сынабай коебуз. Өзүбүз канчалык бир нерсе кыла алганыбызды билбей калабыз. Себеби жөн эле кадам таштабай коебуз да. Бир мисал айтайын. Мисал үчүн мен деле убагымда, мисал үчүн мага жаккан кыздарга сүйлөш кээ бир учурларда кыйын болчу да. Себеби мен эмнеден корком? Бул жок, мен сен мага жакпайсың деп койсо кантем деген ой болушу мүмкүн, ошондон коркуп ал кызга сүйлөбөй коесуң. Ал кызга сүйлөбөй жүрө бересиң да, эч качан билбейсиң да. Ал балким ал дагы сени ойлоп жүрөт да. Бирок сен корккондуктан, өзүң ошол жок деп коет дегенден корккондуктан өзүңдү сынай албайсың да, барып ошол адамдын алдына барып өзүңдүн оюңду айта албайсың да. Жумушта дагы ошондой, бир бизнесте дагы, мисал үчүн, ошол чөйрөгө киришим керек эле, ошол чөйрө азыр жакшы кетип атат деп ойлойбуз дагы, бирок мен бирок жыгылып калсам кантем, колумдан келбей калса кандай болот, же банкрот болсом кандай болот деп өзүбүздү сынабай коебуз да. Көп нерсе ошентип калып кетет да, сыналбайчы. Эми бир сыйра кайталап коелу ойлорду. Ийгиликсиздик бул керектүү кыймыл аракеттин жоктугу. Ийгиликсиздик бул керектүү кыймыл аракеттин жоктугу. Демек, кыймылдабасак, ошол ийгиликсиздик. Экинчи, өзүнө ишенич бул башка кишилердин алдында ийгиликсиз болууга даярдык. Өзүнө ишенич бул башка кишилердин алдында ийгиликсиз болууга даярдык. Башкача айтканда, адамдар эмне деп ойлойт, же адамдардын алдында уят болуп каламбы, адамдардын алдында бул банкрот болуп атат дегенден коркпоо. Ошол өзүнө ишенич экен. Үчүнчү ой, адам ийгиликсиздиктен коркуп өзүнү сынабай коет. Мен жыгылып калам деп биз өзүбүздү түртпөй коебуз. Ошол немегечи, сыноолорго же бир кандайдыр бир кызыктуу бир жаңы башталууларга өзүбүздү түртпөй коебуз да. Себеби коркобуз. Жыгылып калам депчи.
Сиздерге бул видео жакты деп үмүттөнөм. Өз пикириңиздерди калтырсаңыздар болот. Жана биздин каналга жазыла элек болсоңуздар, жазылып коюңуздар. Көрүшкөнчө.